Мурдагы БШКнын төрайымы Клара Кабилованын үстүнөн 1-май райондук ички иштер бөлүмүнө арыз түшкөн. Бул тууралуу маалыматты ишенимдүү булактар билдирди. Айтымында Клара Кабилова эки ишкер айымдан чоң көлөмдөгү акча алган. Баса Клара Кабилова Өмүрбек Текебаев менен Леонид Маевскийди алгачкы жолу тааныштырып, жолугушуунун жыйынтыгы жамандык менен аяктаган. Жакынкы аралыкта Клара Кабилова тууралуу кеңири маекти окурмандарга сунуш кылабыз. Жаман иттин аты бөрү басар дегендей, буга чейин Актала районун башкарып келген Семетей Черекбаев аттуу Кудайдан жөө качкан Эргул жогорку жактагылардын тилин тапканбы, айтор 12 февраль күнү Нарын районунун акими болуп дайындалды. Акталалыктар Семетейден кутула тажап, мунун жеткен аферист экенин кан какшап айтып, жерге түкүрүп келишкени маалым болчу. Муну чоң кызматтагылар да эң жакшы билип келген. Бирок эмне үчүн кадр табылбай калгансып, кайрадан башка райондун жетекчилигине отургузганына таң калып отурабыз. Эгер бийликтеги билермандар өлкөнү өстүрүп, президенттин быйылкы жылкы койгон программасына ылайык элетти көтөрөбүз десе, Черекбаевка окшогон жеп жутарларды таптакыр жолотпош керек эле. Эл арасында Черекбаевка бир дагы жылуу пикир жок. Айрыкча Нарын тарапта жалаң жаман тараптары менен көтөрүнгөн неме болгон? Эгер мындай саясат уланса, биз эч качан алыска барбайбыз. Бул Эргул Нарын районун башкарууда далайларды какшатары турган иш. Социалдык тармактарда депутат Камчыбек Жолдошбаевдин мандатынан ажыратуу боюнча кол чогултулууда. Махабат Мурзалиева аттуу жаран change.org сайтында премьер-министр Сапар Исаковдун атына Камчыбек Жолдошбаевдин мандатын алуу боюнча кол чогултуп жатат. Учурда петицияга 540 адам кол койду. Чүй облусунун айылдарынын бириндеги мектеп мугалими видео кайрылуу жасаган. Ал кайрылуусунда депутатты маршрутка менен жүргөн кесиптештеринен уялбай, милиция кызматкерлеринин төмөн айлык менен иштеп жатышканы үчүн уялууга чакырат. Маалыматтар боюнча, депутат соттун чечими күчүнө киргенде, өз арызын жазганда, каза болуп калганда, жумушка 40 күн себепсиз келбей койгондо мандатынан ажыратылат. Ал эми кол топтоо жана башка аракеттер майнапсыз экени айтылууда. Кыргыз Республикасынын экономикалык өнүктүрүү министрлиги мамлекеттик тилди үйрөтүүчү репетитор үчүн 324 000 сом бюджеттен сураган. Бул тууралуу мамлекеттик сатып алуулар сайтына маалым болду. Андагы маалыматка ылайык, министрликтин кызматкерлери үчүн 288 000 сом жана жетекчиликти жеке окутуу үчүн 36 000 сом каралыптыр. Демек өкмөт башчы Сапар Исаков министрлер кабинетин бекитип жатканда экономика министри Артем Новиковко кыргыз тилин үйрөтөбүз деп бекер айткан эмес экен. Бийликтин эрке министри кыргыз тилин үйрөнүшү үчүн өлкө жарандарынын таманакы, маңдай теринен чогулган салыктар кызмат кылышы керек тура. Болбосо мындай бюджетти коротуп отурбай эле кыргыз тилдүү мыкты кадрларды деле министр кылсак болмок. Учурда социалдык тармактарда бул боюнча катуу нааразычылыктар жаралууда. Эгер өкмөт Артем Новиковдун кыргыз тилин үйрөнүшү үчүн айына 30 000 сомдон төлөп бере турган болсо, анда башка жарандардын да орус, англис тилдери үйрөнүүсү үчүн каражат бөлсүн деген пикирлер жамгырдай жаап турган кезе. Учурда бардык автоуналарды кайрадан каттоо боюнча мыйзам долбоору даярдалып жатат. Ал кабыл алынса, автотранспортту каттоо 3-4 эсе арзан баада жүргүзүлөт. Мындай маалыматты мамлекеттик каттоо кызматынын басма сөз катчысы Мелис Эржигитов билдирди. Муну менен жарандар автоуналарын өздөрүнө каттатууга жол ачылат. Учурда машиненин ишеним катын алуу 700-1500 сом турат. Ал эми унааны ээсине каттатуу 5000 сомго чейин бааланат. Мисалы, 2005 жылы чыгарылган Toyota Camry автоунасын өзүнө каттатуу учурунда 3100-3500 сом турса, жаңы мыйзам боюнча бул сумма 400-500 сомго төмөндөйт. Автоуналарды кайра каттатуу башталганда 4 айга чейин жеңилдик каралат. Эң жогорку айлык акы Бишкек менен Нарын облусунда. Бул тууралуу статистика маалыматынын реалдуу секторунун башчысы Гүлзейнеп Мурсабекова жыйында билдирди. Бишкекте эң жогорку айлык 20209 болсо, Нарында 15391, ал эми Жалал Абадта 14152 деп айтылат маалыматта. Ал эми билим берүү министринин айтымында мугалимдердин орточо айлыгы 13000 сомду түзөт деп айтканы менен мугалимдердин айлыгы алардын эмгек стажына жана сабак берген саатына жараша болот. Улуттук статистикалык комитеттин сурамжылоосуна ылайык, агартуу тармагында иштегендер орточо эсеп менен 6-8000 сом айлык алат. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин
куткаруучулары айына 8000-ден 15000 сомго чейин айлык алат. Кыргызстанда дарыгерлерден орточо айлыгы 8-10000 сом. Шаарда иштеген ак халатчандар айылдагыларга караганда бир нече миң сомго көбүрөөк алат. Тез жардам кызматынын өкүлдөрү да ушундай эле акча алат. Жыл сайын дарыгерлер күнүнө карата алардын айлыгына 500 сом кошуп беришет. Жалпысынан алганда өлкөдөгү ар бир дарыгерге 434 бейтап туура келет. Социалдык кызматкерлер айына 7-8000 сом алышат. Улуттук статистика комитети билдиргендей, финансисттердин айлыгы бардыгынан көп. Алар орто эсеп менен 32990 сом алышат. Былтыр алардын майнасы 30663 сом болчу. Экинчи орунда маалымат жана байланыш тармагында иштегендер турат. Алар бир айда орто эсеп менен 27514 сом табышат. Былтыр 16155 сом болчу. Алдыңкы үчтүктө жылуулук, газ, энерго камсыздоо жаатында иштегендер толуктайт. Алар айына 26667 сом табат. Былтыр орточо айлык 24725 сомдон чыкчу. Министрлердин эң негизги айлыгы 30000ден ашат. Улуттук энерго холдингдин башчысы Айбек Калиев расмий айлыгы 39000 сом. ТЭЦ жетекчиси 27000 сомдун тегерегинде айлык акы алат. Экономика министри Артем Новиков болсо расмий 30000ден кем эмес алса, катардагы кызматкерлери 12-16000 алышат. Ал эми мамлекеттик кадр кызматы жарыялаган Жогорку Кеңештин депутаттарынын декларациясына ылайык, эң бай депутаттардын ичине КСДПкачы Дастан Бекешев кирет. Бекешевдин негизги кызмат ордунан бир жылдын ичинде 1,124,477 сом иштеп тапкан. Университеттеги кошумча жумушу үчүн 16000 сом, майыптыгы үчүн алган жөлөк пулу 81000 сомдон ашат. Жана 12000 сомду компенсация катары алган. Дагы бир КСДПкачы Анвар Артыков эл өкүлү болуп кызмат кылганы үчүн 1,065,324 сом тапкан. 68 жаштагы депутаттын пенсиясы 278000 сомду түзгөн. Андан сырткары Батирге, бир үйгө жана 1998 жылы чыккан Hyundai Sonata менен 2013 жылы өндүрүштөн чыккан Toyota Land Cruiser автоунаасына ээлик кылат. Ошондой эле анын жакын тууганы 52000 сом пенсия алганын жана үйү бар экенин декларацияда көрсөтүлгөн. Кыргызстанда эшектин саны былтыркы жылга салыштырмалуу 9000ге азайган. Бул тууралуу бүгүн статистика башкармалыгынын реалдуу секторунун башчысы Гүлзейнеп Мурсабекова жыйында билдирди. Анын айтымында өлкөдө 2015 жылы эшектин саны 53000 болсо, 2016 жылы 43000 эшек болсо, 2017 жылы эшектин саны 34000ге кыскарган. Эшектин териси 15000 сомдон сатылууда. Статистикага караганда эшек 3 жылда жок болушу мүмкүн.